Көздөрүң көл сыяктуу, чөгүп кетүүдөн корком, бирок мени өзүнө тарта берет. Булардын баары сага таандык эместей, бейишке же тозокко алып бара тургандай сыяктанасың. Кемаль, сен кимсиң? Китептин биринчи окурманы сенсиң. Аябай толкунданып турам. Кокустук деген нерсе жок, боло турган нерсе сөзсүз болот. Ушуга кызды аралаштырбасак, жакшы болмок. Мен эмне кылаарымды билем, Хамза. Бул окуялардын баары болушу керек эле жана баары болуп өттү. Мындай нерселер мени бир аз уялтат. Сен таптакыр башкачасың. Карабачы антип, эч кимдин көзүн антип көпкө тиктей албайм. От сууга түштү, бирок суу бууга айланган жок, от да өчкөн жок. Жалындары шаарды каптады. Башынан өткөргөнүнүн баары кайгы эле. Кайгы болгондо да кандай? Тамашасы жокмун, аны өлтүрүп коюшат. Аткарасың. Сен мени түшүнгөн жоксуңбу? Ямур! Суранам, ата, кечириңиз. Мени өз баласын өлтүргөн киши кылба. Сенден башкасы чече турган иш эмес бул. Сенден кутулуш үчүн колумдан келгенин баарын жасайм. Сенин аялың менмин, Хашмет. Сыткы бизди жалгыз калтыр деп жатам.